Ушул жерден, туугандар, китепте окуйбуз. Көп китепте муну таппайсыз. Өтө зарыл маселе, өтө зарыл маселе. Азыр айта турган угармандар да муну жакшы эсине сактап калышсын. Күн баткандан кийин автоматически адамдын оозу ачылып калат. Күндүн могу батуусу менен, жана мисал келтирбедик китептен, күн баттыбы, автоматически, автоматтык, яғни дароо адамдын оозу ачылат. Ал тамак жейби, жебейби, дароо ачылат. Кандай эле мунун тетиреси? Багымдаттын убагы, экинчи чыныгы таң. Жана мисал келтирбедик бул өткөндө. Багымдаттын убагы киргенде, так ошол убакытка азан айтса, автоматически орозонун убагы, ооз жаанын убагы бүтүп калат. Суу ичип бекитип калабы, суу ичпей бекитип калабы, болду, убакыт кирди. Багымдаттын убагы, экинчи таң, ол автоматически убакыт бүттү. А илгерки биздин баягы кээ бир ата бабаларыбыз, башкаларда мындай болгон го: сөз суу менен бекитиш керек деп, суу ичип койсо, болбой калат азан айтылгандан кийин.